Ардактуу ыр ышкооздору, Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондунун салтка айланган 32-чи поэзия кечесине кош келиңиздер. Ал эми бүгүнкү адабий музыкалуу поэзия кеченин башкы каарманы, негизги күнөөкөрү, акын, жазуучу, котормочу, Рухеш сайтынын негиздөөчүсү, абаса опера ырчысы Олжобай Шакир. Анда эмесе сиздер алакандар ооругуча, шапалактар жоргуча дүркүрөтө катуу кол чапсаңыздар, Дүктүк жүрөк аттуу поэзия кечесинин автору. Мылтык кандай экенин аткан кезде билебиз, мыктын кандай экенин каккан кезде билебиз. Тооктун кандай экенин жумурткадан билебиз, иштин кандай экенин кумурскадан билебиз. Таштын кандай экенин тизген кезде билебиз, баштын кандай экенин ичкен кезде билебиз. Аттын кандай экенин токуганда билебиз да, акын кандай экенин ырларын күпүлдеп окуганда билебиз демекчи. Олжобай Шакирди сахнага чакырып алабыз. Мен буга чейин ой багып жүрдүм эле. Мындай бүгүнкү күндө биз адам болбой калыппыз. Залда отурабыз, мен деле кээде залда театрга келем, башка жакка келем. Робот сыяктуу кол чабат экенбиз шакылдатыпчы. Ал биз ошол жасалма маданият, жазалма искусствону, жалган нерсени кол чабып жүрүп адат кылып алыппыз. Андыктан мен бүгүн сиздерден суранычым ушул: кол чаппай эле отурсаңыздар, аягынын баарын чогултуп туруп кол чабып коесуздар. Анда кеттик буюрса. Оорутпа деп айтасың жүрөгүңдү. Жүрөк кантип оорубайт. Жүрөк ооруп, жүрөк сыздап турбаса, эч жүрөктүн анда эмне кереги бар? Жүрөгүңө барсын алба дейсиң. Кантип албайм. Кабыл албай жүрөктүн терегине. Жүрөк даяп жашаштын керегине. Согуп турган жүрөгүң оорубаса, сыздабаса, кайгырбаса, дүктүк этип, булчуң эти серпип турбаса, мерес болуп катып калар. Кайгы капа, ызамыңды туйбаса. Бул жүрөктү жүрөк деп анда мен эсептебейм. Жалгыз гана өз кайгыңа туйласа. Өзүм гана жүрөк оору болбостон жүрөктөрдү оорутуп да сыздатып, жүрөктөрдү дүргүтүп ооруткум келет менин. Жүрөктөрдү дүргүтүп ойготкум келет менин. Демек анда оорлуу болсун дайыма жүрөк демим. Жүрөктөрдүн каалгасын кагыш үчүн ошончолук жүрөктөрдүн кайгысын жүрөгүмө эң жакын кабыл алам. Кезинди ушул дүктүк этип талбаган. Кыял кеч кечиндеги кылыгың эсиңдеби, жаныңда жүргөн жигит жароокер сезилгени. Тарттырбай убайымды, таптым деп жубайымды, жеңилин жерден алар жедирбес убайымды. Алыска чекте деген артынан кеткен элең, байоолук сезимиңде бакытка жеткен элең. Баарынан кечкендигиң, бактыңан шектенбедиң. Жыл өткөн соң саналуу, жыргалың жок баягы, кайтып келдиң кайрадан каркырадай аялуу. Кече жүрсөң сүйүнүп, келечегиң бүлүнүп, бүгүн минтип турасың жаш өмүрүң күбөлүп. Кыял кеч кечиндеги кылыгың эсиңдеби, жаныңда
жүргөн жигит жароокер сезилгени. Капилеттен кез келип, бейтаныштай көздөнүп, сен да мен да бул жолу баягыдан өзгөрүп. Сен аздектеп тарачу, мен суктанып карачу, агарыптыр баягы саамай чаштын арасы. Баягы эмес ажарың, барбы билбейм баяның, илберинки кезиң жок, ич тыз этип карадым. Санаң көппү тагдырда, салып башты алдымда, шарт бурулуп жөнөдүң, бир кезигип сан жылда. Сен жөнүндө ойлоп жүрүп асылым, жашаптырмын канчалаган жашымды. Көрелек мен о бир кездей күнүгө, ажар тамган кирпигиңди кашыңды. Ошол күндөр нече жылдап баратат, эс тутумум кээде жүрөк канатат. Унутайын дедим канча өзүңдү, үй бүлөмдө болбос үчүн жаракат. Токтотмокмун сага жазган арзуумду, балдарыма арнап атап парзымды. Иште күйүт болсо дагы жашадым, телегейим тегиз бактым барсынду. Мына кайра оргуштаган булактай, мен да далай жаш өргүп калган куракта, капилеттен эс тутумдан ойгонду тынч сезимдер, те качанкы убактар. Күйгөн сайын жаным сүйүү зарпына, күйүт басты, күйүтүмдүн артынан, эс тутумду албайт Кудай эмнеге, эстен баары өтсө гана жан тынар. Көп ичинен сен ажарлуу көрүнүп, көз мончоктой өзгөчөсүң бөлүнүп, жалгыз өзүң көңүлүмдү жылытар, ай күн нуру турса дагы төгүлүп. Жаралантып жүрөгүмдү теңирим, арман менен өттү далай өмүрүм, жараткандан тилейм эми бир гана, жаным сенден суубаса экен көңүлүм. Жан сырымды бөлүшөр жок ардагым, жанга батып келди күйүт арманым. Өзүң менен өткөргүм бар дилбар жан, өкүт толгон өмүрүмдүн калганын. Кумар кылып назданганы жаныңды, куюнганы атыр эле жагымду, далбасташып аркасынан жигиттер, даалай сезим сууган эле жалынду. Далай жигит колуктуну өбөлек, далай мырза секелекти көрелек, колун сурап ал зайыптын алдында, көрсөң эле турганын ай чөгөлөп. Ким зарласа алан сайын көшөргөн, зайып эле жасалмалуу жөтөлгөн, бир заматта ийкем кылып салуучу мырзаларды боюн бийик көтөргөн. Далайлардын кытыгылап сезимин, дайыны үчүн баркы баасы өзүнүн, аялдан мен бийик деген эркекти айландырчу агы менен көзүнүн. Таза тунук күлкүң менен айыктым, таянычын таппай жүрүп жарыктын, жылдыз көктөн чачып нур, жылдар сымал карап күн. Ай күн суздай, асманда сур мелтиреп, тагдыр башка сыноо берип энчилеп, көөнү ушул турмушка, көөнүм тартпай элчилеп. Кирпик менен жерди чийип көңүл моң, кирдеп түйнөм санааларга көмүлдүм. Сенектикте бир күнү сен жарк этип көрүндүң. Айым десем айымсың, үн катпай мелтиреген. Күнүм десем күндөйсүң, нуруңду мен тилеген. Жалдыз десем түгөткөр,
жаныма жолободуң. Жылдыз десем түгөткүр, бейке оболодуң. Периштеге теңесем, жаныма жолободуң. Көө басылға теңесем, көө қарсың өмірдегі. Гүлім десем, гүлдөйсің, көз артқан көрінгені. Жер үстінде жүрсең да, жетпестен өзіңе түк. Бұл дүйнөдөн кетебе көзің өтіп. Армануға еркін жетпей қалған күн. Тұрдың көпке, сырт жағында қалғандың. Ачқын десем, неге қайра келдің деп, мен жалынып, сен маға жалдандың. Жалым бирок, кайнаса да канчалык. Жараукерлік қылғандығың байқалып, жаңға қалып шөл бүреген түріме бірес минус бола албадың анчалық. Қалған шырт деп көрінгенде ұлаған, маңдайымда тұрған саға құлағам. Көздөрүмдөн жаш мөлт ете түшкөндө, көнің мендік екенне анағам. биздин тагдыр эки айрылыш болуучу. Мен мейманың бір түн ғана қонуучу. Сен ертесі ыйлап қала берчүсүң. Башка жака мен аскырып жолучу. Экөөбүз бир түтүн булап калганга тилек кылып болдум канча арманда. Бул дүйнөнүн бир бурчуна камалбас. Адат эле сага жетип барганма. Ошол кездер туш келди кежетелер, оюн менен өтүп шаттуу кечелер. Бул дүйнөнүн бир бурчуна камалбас. Жаштык экен, бардыгына теке бер. Көп жылдан соң кезигиштик кайрадан. Буйргандай бүршөр аккан дайрага. Качаңкы бир кучагыңа куладым. Мен эч кимге мынтип кулаш жайбагам. Эмне мынча алоолонгон оттойбуз. Сен экөөбүз жан кыйбастар окшойбуз. Тирүүлүктө жүрүп канча көрүшпөй, эмнеге сүйүбүздү жоктойбуз. Күттүм мен жол карадым сен тараптан, төгүлгөн жанда калып кече
tağdırımız ekibizdir. Tağdırımız birigizde köpüzdür. Tağdırımız birigizde köpüzdür. Ütüge ümit bolup jaralganmın, Ütü ırgaylanar tağdır boldum. Köpüz yaşağına bölem öküz, ömürde bölük düşkün bizdin joldu. Bölük düşkün ömürde bizdin joldu. Bölük düşkün ömürde bizdin joldu. Güttüm jol Qaradım sen taraptan, tөгілген жанда қалып өткі күттім. Ушул жол мени жалғыз алып бараткан, бір кезге тағдырымыз екеуміздің. Tağdırımız birigizde köpüzdür. Tağdırımız birigizde köpüzdür. Tağdırımız Birigizde köpüzdür. Tağdırımız birigizde köpüzdür. Ömürde bölük düşkün, Ömürde bizdin joldu. Кашка тишин кагып салып бирөөнүн отурамын, сезип кылган күнөөмдү. Көтөрө албай кыялым бир жамандын, шарт жулкунуп токтото албай кадамды, акыл менен ачуум адеп кармашып, ачуум жеңип, муштум менен каңдашып, анан гана акыл мени токтотту, алың көрүп, сулап жаткан адамдын. Ушул беле жөн бир иштин аягы. Кеч түшүндүбү адагы? Бир кол баспай, бир колумдун ачуусун, кадыры бар эски досту аядым, кашка тиши түшүп калган баягы. Эми билем, гүл албасын жарк этип, кашка тиш жок, бет келишсе кайчы өтүп, эски достун көлөкөсү көрүнсө, түп-түз жолдон бурламбы жалт этип. Жашырынып эки мышык карааны, жарыктамган көчөсүндө калаанын. Чырылдашса, зар какшаган ыйындай, таш боор эне таштап койгон баланы. Эки мышык терезеден алыста, мыйоолошот, эне жүрөт далисте. Күйпөлөктөп ойгонбосо экен деп, бешиктеги бейпил жаткан наристе. Жарыктамып турган шаардын түнүндө, жашырынып теректердин түбүндө, мышык үнү наристедей таштанды, кан какшатып жетет азыр жүрүнгө. Шаар укмуш үп болуп,
шалдаят бой жүк болуп, кетип калсам айылга, келетелем күч толуп. Көздөн учуп көлөкө, көлөкөлөп тереке, куйгун келет жонылды суу толтуруп челеке. Жамгыр тилейт айланам, жай күнүндө кайнаган, шамал болсо булутту, шаар жака айдаган. Жаманчылык жакшылыкта каттаган, айылым бар, ат башыда актала. Чурулдашып чуркап салам айтышкан, чуркап чыга калган балдар жатмага. Айда жылда келсе келет экенмин, келбесем жок, шаарда турмуш кечемин. Бир убакта мен ойногон көчөнүн алик алып саламын, ичим тыз деп өтөмүн. Жаманчылык жакшылыкта каттаган, айылым сага актала. Куса болуп келдим бүгүн, көөдөнүмө батпаган. Өткөн чөктү далай айыл кыштактан, өрөп күтүп кусалыгым туш жактан. Билбейм мага сезим келди кайдагы, мүрзөдөгү шыбакчыты сагынтат атам жаткан жайдагы. Айылыма келген күнү негедир, үйгө эмес тартат бутум адатта. Атам апам жаткан күмбөз тарапка. Толкуну жок тунук, тып-тынч суудагы. Көпкө тиктеп бейпилдигин балыктын, эстеп көрсөм, көптөн бери куурагыр. Бейпилдикне мен унутуп калыпмын. Өйдө ылдый толкундары жашоонун, бири өтсө, бири кайра жүдөткөн. Мени кылып койсо керек, баш оору. Бейпилдикти сууруп алып жүрөктөн. Аквариумда каалгыган балыктай, бейпил жашоо сүрө албайм мен жарыкта. Шаар эле жашыл, шаң болчу анда көчөлөр, багбан чал жүрчү, гүлзарды сүйүп бөпөлөр. Молоташ үнсүз, отурар эле сыргатып, оюлуп көзү, көөдөндө муңду сыздатып. Кылымдар бою отурган сымал молоташ, бук болуп жансыз, буурчактай көзгө толо жаш. Шаар бирок шаңдуу, шарактап жаштар гүлзарда, молоташ турчу, көөдөнүн эзген муң бардай. Гүлзарда караан, молоташ менен багбанды, көрбөйсүң бүгүн, кара жер жутуп алганбы? Күз болуучу, бүт айланам муңайым. Күнү түнү мени басып убайым. Жүргөн элем уул кызымды жетелеп, эстен кетпей, эсил кайран жубайым. Бири-биринин колун кыса кармашкан, ынтымактуу түгөй көрсөм жандашкан, адат тапкам, жаш сызылып каректен, көөдөнүмө дароо өксүк жармашкан. Кээде көрүп, кыз уулумду кусалуу, кейичүмүн, бу тагдырга ызалуу, ойлочумун. Өгөй тапсам экөөнө мээрим төгүп, жүрөгүнө кысабы? Издегендей, Диоген анык адамды санаркадым, жан шериктеш табамбы? Тапкан менен балдарымды өгөйлөп, жалын оттун ортосунда каламбы? Жылдызга толгон, асманга артып сугумду, төг албай койдум, көөдөндө болгон бугумду. Жер шары жымжырт, ыңкыган түндө ак карлуу, тынчтыктан өткөн, тынчтык жок туйдум угумду. Жадаткан эбак, күрүгү чуусу чоң кала, тирлиги майда пендеге мендей чоң бала. Четинде шаардын, жарыгы күйгөн жупуну, үйүмдө ушул, ыр жазган жашоо оңмага. Зор максат көздөп, тээ бала кезде кутулган,
Булан коомага эмне бар шаарда тутулган. Түшүндүм азыр. Тынч жашоо сүрүп тек гана алыстап шаардан, кыялдан жакшы кутулган. Саркеш кийип жаңылантып оодагы адамзаты кууп жашайт мооданы. Табият моода куубайт. Түбөнүп анын жаз, жай, күз, кыш көркү түбөлүк. Көрпөчөнүн айрыгындай булуттун аркасында ай жашынып туруптур. Йылымтыксыз ай нурунан көктөгү жарыктей түштү сокур көзү кудуктун. Аскалардын эмжектери көктүрүп, аны жалаң булут гана өпкүлөп, асман жердин көрдүм укмуш арзуусун. Бул арзууга жетпес эч бир эч жүрөк. Эрди катын ортосундагы аяктан кагышкансып, кээде казан аяктар. Асман жердин ортосунда чагылган чарт-чурт, карс-курс сынган сымал таяктар. Бир ой кылт дейт, тиктеп тунук асманда. Кайнап турган харын дароо басканбы? Назик жумшак, апапакай булуттар эркелетип сылайт тоо таш асканды. Көзүмдү албай тиктеп жатып элести, табияттан алдым акыл кеңешти. Түгөй барбы асман жердей жарашкан? Түбөлүктү арзуу ушул эмеспи? Арча бешик. Жаш өлеңү 100 жылда да өчпөгөн. Теңир тоодон түзөң жакка көчпөгөн. Арчаларга бойду таштап уктадым, арасынан чычкан мурду өтпөгөн. Кучак кире бойду таштап суналып, тоо койнунда жатканыма кубанып, арчаны мен бешик көрүп термелсем, дүйнөм аруу болу түштү тунарып. Жаратылыш мээрим төккөн энедей, мен наристе болбосом да кенедей. Уйкум тарап көтөрдүм да башымды, кайра баштан сүйдүм ушул дүйнөнү. Бешик ырдай чымчыктардын үндөрү, аңкып жыттыжып тоонун жыпар гүлдөрү. Уйкум тарап көтөрдүм да башымды, кайра баштан сүйдүм ушул дүйнөнү. Арча мени ыяластап койгонбу, бир заматта баш кол жубай койгонду. Мен суу ичпейм таңдай катып турганда, мен нан жебейм алдан тайып курганда.
Музыкадай мага таттуу суусун жок. Берчи мага жарым кашык музыка деп Алыкул акын айткандай. Сиздер менен жарым кашык музыка ичиш үчүн мен сахнага оозунан сөзү төгүлгөн, ырлары чачтай өрүлгөн, обондору деңиздин толкунундай көбүргөн, таланттуу төкмө болсо да жөп жөнөкөй көрүнгөн, ачуусу келсе атүгүл уйкаштырып сөгүнгөн айтылуу Элмирбек Иманалиевдин шакирти Ахматбек Султан мырзаны чакырам. Олжобай Шакирдин сөзүнө жазылган Билесиңби деген чыгарманы аткармакчы. Обону Элмирбек Иманалиевдики. Мен сенди келем, кучагым кенен, жүрөгүм тушта, жүрөгүң менен, меники болуп сезилчү денең, кездешкис болуп ай узадык эле, мен өпкөн бойдон, ай сен өпкөн бойдон, кездешпей тазыр бир ошол дене. Сен өпкөн мен өткөн жолдон, сен өткөн жолдон. Саргайган күздө сана жок жүздө, телегей тегиз шурумдай тизме, түбөдүк болуп сезилчү бизге, телмирип тиктейм тетиги жаным, сен сүйгөн айда, мен сүйгөн айды, сезим тал элең, сезерсиң дайым, сен тарткан кайгы, мен тарткан кайгы, телмирип тиктейм тетиги жаным, сен сүйгөн айда, ал мен сүйгөн айды, сезим тал элең, сезерсиң дайым, сен тарткан кайгы, мен тарткан кайгы, сен тарткан кайгы, ал мен тарткан кайгы.
Олжабай Шакирдин котормо ырларын көркөм окуп бериш үчүн кайрадан сахнага Токтоболот Абдымомунов атындагы Академиялык драма театрынын ташты чайнап кум чыгарган, караңгыда күн чыгарган, балыктардан үн чыгарган актерлорун чакырып коелу. Александр Блок. Ай жаркын ай, ачык күн өссө келек. Ажаланы алып кетти жетелеп. Эне кургур берип кызып кызын жайына, көз жаш менен кулап чиркөө жайы да. Чырым калкып жатты суунун бетинде, ааламдын бир көлчүк болгон четинде. Далай жылдар агы өттү зымырап, секелегин үйдө көтөт кыбырап. Эне калды, эшик тиктеп күйүттү, эркесинен үз албаган үмүттү. Ийнесине учук саптайт калчылдап, жиптин кошо көлөкөсү калтылдап. Мурункудай баары жарык, тыныккан, жылы себин жалгыз эне унуткан. Асмандагы айдан бетер кубарган, өлбөчүдөй өмүрү бар, чубалган. Узунунан турат үстөл сандыгы, чымын ычып жүрөт билбес кайгыны. Жерде жаткан кызыл жип шуу түрмөгүн бурчту карай чычкан келип сүйрөдү. Тээ асмандо жашоосу тынч эркиндей, айда купку, кудум жалгыз кемпирдей. Жиптер деле чычкан деле мурдагы, өзгөрбөгөн калыбында турганы. Киргил көлчүк мелтиреген тигинде, караңгыга тигилгени тигилген. Карегинен нур өчкөн алтайып, көңүлдүүдөй ак кызыл жип барпайып. Жалгыз жанга жалгызчылык ушулда, баары жымжырт терезенин тушунда. Түндө асман опок шоштой кыйладан, секелеке кырчын жашта кыйраган. Эне тилейт, мен өлгүчө кел кызым. Тозгу чакты жиптин өңү эң кычым. Владимир Соловьев. Көрдүңбү досум? Көз жеткен. Баарынын көрүп аныгын, көрөбүз анын болгону, көлөкө же бир жарыгын. Уктуңбу досум? Жашоодо шатыра шатман түбү бу, жашообуз куру жаңырык, көрөгө түшүп, көрөгө. Сездиңби досум? Ааламда о андай күчтүн бири жок. Жооп айтат жүрөк жүрөккө, тили жок туруп, тили жок. Жаратылыш сулуу жамалын сыйрытканга сага жол бербейт. Күчсүз ага машинечен заманын, титиңдеги оюң оң келбейт. Зинаида Гиппиус, ачуу үн. Чарчоодон болбой демиңдем, жүрөктөн сызып канагат. Жалынган менен теңирден биз качан алдык канагат. Оор милдет көздөп жашоодо сөлөкөт сымал дейди сус. Түшөбүз жолго баш оогон, ошол жол кайда? Белгисиз. Такыба болсоң канчалык, ошончо бизге бар жаза. Шыдыр жол күтпөйт анчалык, дайыма жабык дарбаза. Каалоосун теңир буйурса, баш ийбес ага, эй кимиң? Жараткан күчү туюлса, салыптыр кимге мээримиң? Чөгөбүз, улам чөгөбүз, жашоону жомок эле деп, төбөбүз мүрзө төбөбүз, көр коолор жүргөн тебелеп. Алишер Навайы, диван жанрынан. Эгерде жалын кайначы болсо бурганак,
кең аалам менен көк асман өрткө чулганат. Жайылып жаткан кебезге чокту таштаба, жалыны кызыл, жалмаса бар курчалак. Ойлосом сени, ой санаам отко тамызгы, ого куйуп бир күн самандай кургак дүр жанат. Дайыма шүнтип күйүткө салып күрсүнтүп, дайынсыз житсең, дартизар менден гүл калат. Ашыгылык өртү, ансыз да бүттү куйкалап, чагылган тийген камыштай күйсөм, тур карап. Кайнаса көз жаш, арашан суудай тоодогу, шорлогон жанды кирпиги кайдан кургамак. Башкасын тандап, шарап куй тестен, Навай, антпесең жүрөк, куйкалай төрттөн мурдараак. Иосиф Бродский, гладиаторлар. О дүйнөдөн кезиккенче коштошолу. Мөөнөтүбүз келдиби? Не демекпиз? Биз жеңилдик. Көз жумабыз жакында. Ошол артык. Калган чакты ташчалак. Ичкиликтен, катындан. Римдиктердин чындыгы, байлык үчүн киндик тамган мекенден айрылыппыз бекерден. Төбөсүндө Колизейдин ошол эле көк асманы мекенди. Бизге бирок бул мүшкүл, үшкүрүнөр мүшкүлбү? Тек шор тагдыр кыязы так ушуга туш кылды. Отургандар көрүшсүн, биз беттешип өлдү. Мөртү келди, өлүштү. Октябрын оору куса жүгү бар. Октябрын оору куса жүгү бар. Таранчылар, пролетариат түгү бар. Ээн очокко ээлик кылып жардана, уякудум, институтту Смольный. Каргаларчы, карга деген карга да. Ой санасыз куштар үчүн канаттуу, коркунуч жок кыш шилдеде азаптуу, түндүк чактык суук тумшук икарга алыс сапар кыйын канат ыргаган. Чаңырыктай кар күндөрдө ошондуктан, жаңырыктай патриоттор ырдаган. Райнер Мария Рильке. Түндөсү. Көк асманга Прага кетпе. Канат жайса калкылдап түн. Калдыркандай жаркылдап күн. Дөңдөн ары жылып кетти. Ай төбөдөн жайып нурду. Митайым бир эрге жээлдей. Үргүлөп жер мелжегендей аккан сууга тамып турду. Капыл-тапыл ылайыкта кезиккендей кайрамындан күңүлдөшү маңдайынан жашырынды мунарка. Элдикер Чеховону куса болор кезимдеги, шаңшып ырдар эсимдеги муңу болу. Ымырт таңда талаада муңун боздоп, ким бирөө жүлүн козгоп дүргүйтканда, чет болобу жыгардан кезимдеги, чыкпаган эсимдеги ыр оболу. Генрих Гейне. Казалым у эмнеге, бир өзүңдүн зарпыңан сен уулантып жашоомду себеп болдуң да артыма. Казалым у эмнеге, зарың мага корогон, жасатыңан жылаансың, жүрөгүмдү орогон. Жаркыраган таңда күнүгө кою гүл зарымды аралайм. Гүл кайрылар турса шыбырап, а мен өтөм үнсүз карабай. Сен жоктон бери бет маңдай, күлкү жок менде эч кандай. Күлкүчү жаным дайымсыз, сен жоктон бери дайымсыз.
Sen жоктон бери кыйладан. Ыйлабай калдым, ыйлабай. Турса да кайгы башымда, какшыган тамчы жашымда. Көргөнүм түш, ыйлап жатыпмын. Сен ажалта, көзүм кашайып, ойлогондо көпкө мелтейдим, көнөк-көнөк көздөн жаш тамып. Көргөнүм түш, ыйлап жатыпмын. Асыл кечим сенден бөлүнүп, ойлогондо көпкө мелтейдим, көздөн жашым мөлт-мөлт төгүлүп. Көргөнүм түш, ыйлап жатыпмын. Сен кайрадан мени кучактап, ойлогондо көпкө мелтейдим, соорон албай десең кушактап. Сүйүшкөнбүз, жинди болгон немедей. Сүйгөндө да эзилишип эбедей. Жамандыкка бири-бирин кыйбас жан, чал кембирдей ынак элек сыйлашкан. Кудай күбө, өбүшүп да жытташып, ортобузда чыр жок эле ыкташып, токой жака, жашыл бадал жашыл бак, ойногону жөнөшүбүз жашынбак. Жашынган соң издешчүбүз экөөбүз. Эми билем, издешпестен өтөбүз. Бул жашоодо адам баласы эки нерсени туура тандаса, эки нерсени сүйсө, ал абдан бактылуу адам болот экен. Башкача айтканда, ким өзүнүн жубайын жана кесибин туура тандаса, жан дилинен берилип сүйсө, ал адам бул жашоодо эң бактылуу адам деп эсептелет экен. Анын сыңарындай көпчүлүгүңүздөр Олжобой Шакир же филологияны, же журналистиканы бүткөн деп ойлосоңуздар керек. Жок. Олжобой Шакир элден өзгөчөлөнүп, алгач Токтоболот Абдымомунов атындагы Академиялык драма театрына барып, сынак тапшырган күнү кашайып уктап калып, сынактан кечигип, ал жака кабыл алынбай калат дагы, жини келип, дал ушул опера жана балет театрына келип, сынакка кирип, ырдап өтүп, ошондон кийин опера ырчысы деген кесипке ээ болуп калган. Андыктан атын атаса куту сүйүнөт дегендей, Олжобой агабыздын обондуу ырына кезек берели. Ал сиздерге Кудайберген Жуманазаровдун сөзүнө жазылган обону Үсен Сыдыковдуку «Чолпон болсоң» деген чыгарманы аткарып бермекчи. Жатам ойлуу, жалгыз өзүм камыгып, өткөн күндөр көз алдымдан агылып, мүмкүн азыр мени ойлоп сен дагы жаткандырсың, айың шоласын жамынып. Беттен сынап өтүп кеткен жай жери еркелетип, сүйгөн чыгарам сени көктөн карап, мүлгүңдөгөн чолпонда үйлөт сырга түшүнгөндөй мендеги. Чолпон болсоң, сенин кайда жүргөнүң мага дана болбойт беле сүйгөнүң.
дайым кечте қалдым да жылмайып, жанға қуат болбойт беле күлгөнүм. Дайым кечте қалдым да жылмайып, жанға қуат болбойт беле күлгөнүм. Жанға қуат болбойт беле күлгөнүм. Биз жегинде тыңшап көлдүн шооратын түшүнүп да түшүнө албай олтурдук. Келди кетме бул өмүрдүн ооматын. Көл толкуну өтүп биздин жүрөккө, жүрөктөгү толкундарды жаратты. Экөөбүздүн үнсүз муңду олтурган. Төнүп ойго үндүбөдүк мелтирип, көөдөнүмө сен баш жөлөй калганда, тыным ала түштү бир маал берки жээк. Көл толкуну өтүп биздин жүрөккө, көргөн жандар ойлогондур, арзууга азыр гана кабылды деп бул өкө. Кучагыма кыса тартып сени мен көөдөн кере үшкүргөнүм эмнеси? Толтурчудай бакытымды кемиген. Көпкө тыңшап биз отурдук. Түшүнүп да түшүнө албай бейпаймын. Келди кетме бул өмүрдүн ооматын. Чачың кара кундуздай, меникичи айыбы жок көзүңдү кадабачы. Садагасы таң калып аярсылап, боорул түшкөн чачымды тарабачы. Ак кар сыртта сампарлап, сени көбүз маңдай теске олтурган маанайсыз. Жеңилдесек, о гана үшкүрүнүп. Кыштын ушул кечинде таалайсыз. Сырттан кирип, кар салып мойнума. Ойнуңда камдыбы? Убак кардай, агын санап чачымды моңаясың. Бирибизге бирибиз чунакчандай. Улайым кантип, оңайган көңүлүңдү. Келдиң мага күтүүсүз, ара таңдай. Эркелетип жүрөйүн, карындаш деп, балапандай. Жөн гана балапандай. Каргылданба, кайгы бар менде дагы. Кар жай берет ушинтип жер бетине. Карлар эрип, жаз келет табиятка. Жаштык келбейт, а менин келбетиме. Жан туйгу деп санаба, мерескеде. Өз кыялым өзүмө дайын эле. Аппак кардай көңүлүң кирдейт бир күн. Ысык болбос, мээримим дайым эле. Сен жалынсың алы болуп,
Мен от эмес. Терезедей муздакмын. Алаканын ысык болуп, эгиңде турган менен ай ичимден сус тартып баратамын. Илгери казактын бир акыны бардыгынан атым күчтүү десе, экинчиси бардыгынан атом күчтүү дейт. Анда үчүнчүсү турмуш деген кызык кой, кызык жерин сызып кой десе, кыргыздын белгилүү акыны Шайлабек Дүйшеев турмуш деген аргандай, Турдугүлдү алгандай, жашоо деген аргандай, Жамиланы алгандай, жизнь деген аргандай, жиндигатын алгандай деп жазып атпайбы. Ансыгардай жашоо кызык. Негизи Олжобай Шакирдин өзүнүн чыныгы ысымы, фамилиясы кандай экенин билесиздерби? Жыргалбек Эгембердиев. Себеби Олжобай Шакир төрөлгөн күнү атасы Шакир агабыз достору менен майрамдайт, бөдөнөнүн сүтүнөн алат, билесиздер, андан кийин эмне болот? Анан метрикасына Жыргалбек Эгембердиев деп чоң атасына жаздырып келет дагы, аны унутуп калат. Ошол күнү Кудайдан болуп, апасы лотериядан килем утуп алат дагы, бүгүн биз үчүн олжолуу болду деп, баласынын атын Олжобай Шакир коюп коет. Ал унутулуп калат, бир топ мезгил өткөндөн кийин Олжобай Шакир ЗАГСка барып өзүнүн күбөлүгүн, метрикасын караса, Эгембердиев Жыргалбек деп жазылыптыр. Мына ошол күндөн баштап эки ысым менен жүрөт бул киши. Олжобай Шакир жана Эгембердиев Жыргалбек деп. Ансыгандай турмуш деген бул татаал, кызык, кызыл сызыктуу. Андыктан турмуш, жашоо жөнүндөгү ырларын көркөм окуш үчүн кайрадан сахнага Олжобай Шакир агабызды чакырып алалы. Келиңиз. Бака үнүн угуп түнү чардаган, өз үнүмдү таппаганга арданам. Өзөгүм өрт, өмүрүмө актайбы, кайран өмүр сай кетип жатпайбы? Сапар жолдой мейли тапталайын кордолуп, бирөөлөргө берсем болду жол болуп, өмүрүмдүн сапарына келет күз. Кыйшык жолдо жашап өтүүм керек түз. Достор курчап турса бүгүн туш жагым, билбейм эртең кимси кас душманым. Ошондо да доско, каска, баарына жол болоюн, чыдап турмуш заарына. Кең аламга батпай жүрүп кысылып, келди мага мамындай бир түшүнүк. Кем чонтой кеп салып турса эбекен, кемеңгердинзе болосун түшүрүп. Чың жаздантып, кара жерге бергистер, тентип жүрүп өтүп өткен дербиштер. Жүзүн куруп кетсин ушул кең алам, Руми, Хафиз, Сади, Жами, келгис жер. О жараткан, бер азапты башыма, азабыңды көмөйүн көз жашыма. Буйурсаң да мейли мага күйүттү, буйургандай жакшы тилек үмүттү. Күйүнүчсүз сүйүнүчүң болобу? Күйүт тартыш керек экен, оболу. Башың канча батар болсо кайгыга,
бақыт өзі келет екен алдыңа. Айрылғаның еш нәрсе емес аяқтан, түз басқанға жөлөнгөнгө таяқ бар. Ақылынан ақсағандар толтыра, түз бас албай, жөлөн албай баратқан. Харектен да еш нәрсе емес айрылуу, андан дағы чоң азап бар, қайғылуу. Көзі сөпсө, жарық жолды таппаған, көкірегі соқырлардың зар мұңы. Бала болчу, бір көзі ойнаған, қалбай қуған көпелектің артынан. Ошол досым, бала болчу, бір көзі ойнаған, көпелектің қалбай қуған артынан. Гүл көрсө да суғартқанын қойбаған, құмарланып, жипар жытқа аңқыған. Ошол құрбым кейін молда болды да, қанша жолы тоқыл алып олықты, қыздарды қуып көпелектің ордына, гүлдөй нәзік далайларын суылытты. Тесме чуыртып, мин қайталап келмені, молдыкелер көбіренет, эмнени? Мончокташты санағандай өзінің, күнөөлөрүн барып санап бергени. Кылып кээси, ол дүйнөнүн бузугун баян кылат, о дүйнөнүн кызыгын. Тесме санайт, өз күнөөсүн санабай, куру атап, Кудай Таала ысымын. Кадырлаган калпак турса элдеги, кабат ороп, жүргөнү көп селдени. Қалыс деген Құдай қата жағабы, қалықтын ұйық, қада салтын жергені. Ekmet, el, мей қайық, өтіп қанша сақындар. Аға қалақ болор жалғыз, ақылман. Қалағы жоқ, қайық деген башқарат. Қалықтан шыққан баштар жалан, ашқабақ. Төрелер көр, ыйлап жасса мискиндер, Ақудайда күш жоқ мұны тізгіндер. Досым айтпас сөз еле. Жашағанша қара жердің бетінде басмырланып, жазғанып, үстіңөн чым басып бүрзө четинде, өлгөн жакшы бет сыйрылбай, сөөк шылынып этиңден.
бешик. Төрөлгөндөн аристе эне бөлөйт бешикке. Эне өлгөндө табытты чыгараарда эшикке. Бешик сымал термелип узайт сөөгү табытта. Жерененин койнунан коюп койгон тешке. Бир үзүм нан каршы терсе чуурган канча тирүү жамбасты. Жолдой тепселген бир үзүм ак нан жатты. Шимшип жүргөн жолбун ит шимшип келип алат да. Жейби десем таштады бүт баспаган тарапка. Өкүт арбын түшкөн жемишинен түбгөн араласам карт таракты түбүнөн. Асман бетин чийип барып кулады. Жүрөк селттеп аянычтуу үнүнөн. Жерге тийип качыраган бутактар бутак эмес. Жер таянган кучактай, тирүү жандай үн чыгарып акыркы. Жүрөгүмдү тилип өттү бычактай. Жүрдүм канча жемишин жеп мактапта. Акырында ушул эле максаттай карап турдум. Кулап жаткан даракты бир өмүрдү кыйып салган акмактай. Дыйкан жатат тала куйкаланып какырап. Жалдыраган дыйкан көккө сунат кол. Жаңгыр төгүп жиберсе деп шатырап. Көзү күйүп булут өссө чубап мол. Таң заарында асман үнү күркүрөп. Далбастабал дайынданып кетменин. Сүйүндө эле дене бою дүркүрөп. Булуттарды шамал айдап кеткенин көрдү дагы. Тилин тартпай Кудайдан. Жарылып жер жаткан үчүн таманда каргыш айтып турду дыйкан шамалга. Боздоп шамал камгактарды сая кууп. Боз талада түмөндөгөн чегиртке тоюн кансып, сайрайт бөйрөк таянып, шылдың кылып, дыйкан мени терип же. Жинди кыштак бүчүр байлап теректер үтүп үйгөн. Көктү карай түтүн кулап бүтүйдөн. Кезүү көтөрөгөн малы бар. Айлеле бейпил турмуш кечирген. Айлеле ат дегенин кышын жай. Абасында нандын сүттүн жи турган.
азыр болсо нан сүт эмес, уркурап айыл болду аракчыдын учурган. А бир кезде бейпил жаткан бул кыштак итти дагы жолотчу эмес, кутурган. Бүгүн болсо ит кеп эмес, кутурган. Адамдар бар, иттен өтүп жутунган. Тең жараша төбөн жалап шишенин, аял дебей, эркек дебей бүтүн жан, куу бичер айыл болду аракты. Дасмалында калбаса да көкүннөн. Айыл эле бейбил турмуш кечирген, уулдары улагада бекинген, улагада кыскыркыны кысынар, уяң эле жалгыз бойлуу жесирлер. А бүгүнчү бүгүнкүсү курусун, өзөк төрттөп тынчымдалганың үчүн бүт кыргыздын жеңди бүгүн кыштагы. Бир кезекте баары тегиз кырмандар кыйрагандай, жакын келе жылдарда кыргыз кыйры кыйрап жатат четинен. Кыштак сайын издеп таппасы имандай, теректердин көлөкөсүн издесең, терек эмес, мас жол катыр калган. Бүчүр байлап ыргалгандай теректер. Бүгүн жараң ыргалган мас, элет жер. Мас боюнча төрөлүүдө бөлөктөр. Жигитке 70 өнөр, айымга 60 өнөр аздык кылат дегендей, өзүңүздөр көп болуп атасыздар. Олжобай Шакир көп кырлуу талант. Акын десе акын, жазуучу десе жазуучу, журналист десе журналист, менеджер десе менеджер, опера ырчысы. Анысың арындай Олжеке ушундай көп кырлуу талант. Эмне өнөрдү берсеңиз дагы майын чыгарат да. Андыктан Олжеке, сахнага келсеңиз 1 мүнөткө. Бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы, булкунган тулпар мингенге жакшы дейт. Кичине элдин маанайын көтөрөлү. Кыргыздарда кыздын сыры төркүнүнө маалым, жигиттин сыры досуна маалым дейт. Сиздин досуңуз Элмирбек Иманалиев айтты. Сиз кичинекей кезиңизде чоң муштун болгон экенсиз, чынбы ушул? Чоң муштуңдан детский колонияга кетип каласыз тагым, чын. Бирок кебетеңизге карасам окшошпойсуз да чоң муштунга. Мектептеги жашым ошо боюм ушундай болсо, ошо бойдон токтоп калды. Өскөн жок. Анан баягы дарак шамал болбосо дарактын башы кыймылдабайт дейт. Жана дуэт аткарган Акмарал деген кыз экөөңүздөр былтырдагы жылдыз кайсы программага катыштыңыздар? Кош жылдыз. Кош жылдызга экөөңүздөр акыркы кездер көп жүрүп калдыңыздар, ээрчишип дейт. Элдердин арасында ушак чыгып атат да, соо эмес булар депчи. Ошо кандай дейсиз? Да. Кылдан экimiz деген кыргыз. Баягы кыргызда жакшы сөз бар эмеспи? Атаңды көргөн өлбөсүн дегенче. Бул Акмарал Заркунова, атасы Жыргалбек Заркунов, театр актер болчу, жаркылдаган актер. Үзөңгүлөшүп жүргөн тең туштардан эле көзү өтүп кетти. Ошондон улам муну аталык эле жөн эле ата менен кыздай эле ал үйгө келип кетип жүргөн эле өзүбүздүн эле кыз. Андай интрига кылба. Эч кандай мамилеңиз жок, а? Эч кандай мамилеңиз жок. Эми партнербуз сахнадагы. Кол чаап коюңуздар. Анда кайрадан обонго кезек берели. Өзүңүз менен дайым үзөңгүлөшүп жүргөн, пикирлеш болгон, сиз менен сыймыктанган Зайырбек Ажыматов деген акындын сөзүнө жазылган "Неге ыйладың" деген ыр бар эмеспи? Обону Элмирбек Иманалиевке таандык, ошону аткарып бересизби?
Жалғанып сезім күйбөстөй, жанаша бастық сүйлөшпөй, көнөктөй жамгыран сайын, көңүлүңа бизге үндөштөй, башкабы айтчы сыйларың, башкабы сенин кыйбарың. Булутту тиктеп калкыган, буркурап, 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 неге ойладың? Sorotор сөздү таба албай, соңуңдан ээрчип барам жай. Су болуп бүткөн боюбуз, куюла тейин өшөр аянбай. Бошотуп жүрөк кылдарын, боздотуп неге кыйнадың? Шокуң коштоп жамгырдын, шолоктоп, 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 неге ыйладың? Жалганбы сүй биздеги, жалганбы сүй издери, арманбы ушул дүнүйө, арманбыңа өмүр тизмеги. Бошотуп жүрөк кылдарын, боздотуп мени кыйнадың. Шокуң коштоп жамгырдын, шолоктоп, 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 неге ыйладың? Шокуң коштоп жамгырдын, шолоктоп, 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 неге ыйладың? Шырылдаған иштин да чабышы бар, чындыктын да чыгышы батышы бар. Рахмат, рахмат. Мен жана Фейсбукту бир жакшы мүмкүнчүлүктү пайдаланбаптым да, жанагы мен башында айтпадымбы, кол чаппай отуралы депчи. Ласкалан аудиториясы ушунчалык катал деп эмне үчүн Белканто жана алтын үндү ырчылар чыгып атат. Себеби аудитория канчалык катал болсо, профессионалдуулук ошончолук камчыланып өсөбүз да. Биз жөн эле жалган кол чаба берип, мага окшогондор сахнага чыга берет экен да. Андыктан кол чаппаган маданиятты үйрөнсөк жакшы болот эле да. Жөн эле жымжыр тугуп отуруп, нааразычылыкты айтып, мояка жумуртка менен помидор менен чабыш керек эле, мен могу жерде толуп калмак баягы беричи. Биз ошондой өнөргө үйрөнөлүп, биз ошондо маданиятты, адабиятты калыптандырабыз. Биз жалган искусствону, жалган адабиятты калыптандырып алдык. Сүйүүм чексиз. Бириңе да миңиңе сүйүүм шексиз. Сен болбосоң турмушка эрке кепсиз. Ошондо да курганбыз. Чач узун болгон менен акылыңды чолок деппиз. Ким акылдуу, ким акылсыз башкатат. Көп көрдүм мырзаларды, келишкен буттар түз сулуу көрсө,
артынан ерчип жеткен көрбөдүм сулууларды, буттары түз мырзалардын артынан ерчип кеткен. Баракелді. Олжеке, жана сіздің сөзіңізді текшеріш үшін Акмаралға барып дағы сұрадым. Мамиле жөнінде сұрасам, маға ыр арнаған деді. Алғанда ыр десем оқып берді. Сүйүү деген еркін құш, қамабаш керек қапасқа, қызды сүйсең бірді сүй, тоғызы тұрсын запаста деп жазып берсіз ба? Бұл жақта қайненім отырады, қайын жұрт отырады. Көшөгеннің артынан арта тұрған сырдыларды айтпайсың ба? Чоң рахмат, қадырман қонақтар. Илгери Насирдин Байтемиров деген жазуучунун юбилей өтүп жатып, сахнаға шығып, Олжекеге окшоп тоқтан албай ырын окуй берет. Анан Түмөнбай Байзаков деген дагы бир акын ортодон тура калып кыйкырып атат дейт. Бул акынды аты эле түшүрбөсөңөр трибунадан түшпөйт депчи. Ансыңарындай Олжекемдин каны кызып, азыр кайрадан ыр окусу келип атат, бирок убакыт деген убакыт. Андыктан Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондунун 32-чи, башкача айтканда 75-чи акынга Олжобой Шакирге арналган адабий музыкалык поэзия кечесин аяктап жатып, 100 жылдар мындан кийин да бул тоолор мынтип турушат, анда да бизче адамдар карыбас үчүн тырышат. 100 жылдар мындан кийин да сүйүүлөр болот ушундай, ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийин да дарактар желге ыргала, шуудурап турат ушинтип, биз жокпуз анда бир гана деген Сүйүнбай Эралиевдин ыры менен жыйынтыктайбыз. Ошону менен Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фондунун поэзия кечеси 3 айга каникулга эс алууга чыкты. Кайрадан сентябрда сиздер менен жүз көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.